Ассаламу алейкум, атым Иса. Ушул аргымактын хозяиндары болуп кетебиз. Аттын аты 4X. Улактын, торпок улактын аты ошол. Бул аргымак өзү түбү Ош областына караштуу Ноокат деген айылынан келген. Азыр Чүй областында, Бишкек шаарында. Ошо буну топко кириши жакшы. Топ улак ашканда өзүн кармана албай, топтон чыгып кетет. Бул 4X деп аты биз күлүктүгүнөн байкап, 4X деп койгонбуз чуркашына. Ошол аргымактын аты 4X. Эми эмне дейбиз, бул ат ушу көрүп тургандай жакшы. Улакка кириши өтө эме кылбайт, адамга аң сезими жакшы, жоош. Улактын топко кирип атканда жакшы, абдан жакшы, сонун кирет. Палбандар атка мингенде ат ошончолук эме кылып туруш керек. Аң сезими аттагы адамга аң сезими болуп туруп, анан атка удобный болуш керек палбандар. Ошо палбандарга ыңгайыштыруу ошондой топко кирет. Жоргосу жок, күлүктүгү бир аз бар. Орточо, э? Орточо. Анан эми мингенде ар бир адам байкайт, ким кандай минет, ал адамдан зависит этет го. Мен байкелер менен кеңешип, 270 000 сом койгонбуз. Жанагы кыргыздарда макал бар го, «Кеңешип кескен бармак оорубайт» деп. Байкелер менен кеңешип, ошол аттын баасын 270 000гө койдук. Адам көрсүн, кардарлар көрсүн, келсин үйгө. Үйгө келгенде болбосо телефондо байланышып, кай жерде болойлу, сүйлөшүп кардар менен. Кардар канча дейт, эми жакындаштырып беребиз ал жагын. Ошо биз Ак Батанын этегинде, Адилет конушта турабыз, жаңы конуш. Бул жерде аламан улак биринчи күндөн баштап төртүнчү суббота, воскресенье күнгө чейин болот. Бир гана выходной, бешинчи күнү, жума күнү выходной, эс алабыз баарыбыз жума күнү урматтап. Если кардарлар болсо, келиңиздер Адилет конушуна, Ак Батага. Келип ошол жерде көрүп кетсеңиздер болот, чаап деле көрсөңүздөр болот, минип деле көрсөңүздөр деле болот. Эми 270 000 деп койдук. Ошо кардар менен сүйлөшүп, кеңешип, акылдашып, кеңешип эмне кылабыз, анан кардар менен аттын сатуучу экөө чечишет го дейм. Жашы жазга 3 асый, жазга 3 асый. Түбү Оштон, Ош областы, Ноокат деген айылынан келген, Бишкекке келген. Бишкектен бери биз карап, чөп жемин, суун берип, суутуп, бастырып, улакты маалыматтарды билип, улакка келебиз, чаптырабыз. Просто биз эмне, аттын атын чыгарабыз, аттын хозяин атын чыгарабыз, болгону ошо биздин максат. А биз сонун улактарга келип, 2 жылдан бери катышат. Бул аргымакты адамдардын баары тааныйт. Алам десеңиздер, келиңиздер Ак Бата Адилет конушуна, жаңы Адилет конуш, ошол жерге келиңиздер, биз ошол жерден күтөбүз сиздерди. Каттуу чабат, каттуу. Каттуу чаап атсаң. Көрөсүз.